Кешемиздин бактлы ийлери, келин кеулерибизди биздин Азизбек менен Малика ханды тойханамызга мират этип калабыз. Мына бүгүнкү балабыз Азиз менен келиңиз Маликан тойханы оң болсун. Бакыт менен бактлы болсун. Өрүлүшүң болсун. Балдарың бактлы болсун, өздөрүнүн өнү болсун. Биз жамалык көрмөй катарыбыздын алды болуп. Мен бараман бараман, колма каша алман, ажаган менен кышанын бакыт тоюн ашаман. Like a dojo, I got the mojo. Pose for the camera photo.